Advokat Zamir Joshev, murdağı prezident Almazbek Atambayev koşumça darlanuğa muhtaj bolup jatkandığın bildirdi. Özünün Facebook'tağı barakçasına bildiri jazgan jaktoochu Atambayev koşumça medicinalık tekşerüügü jana darlanuğa muhtaj ekendigin Mirahimov atındagı Ulttuk Kardiologiya jana Terapiya Борборунун дарыгерлери чыгарган жыйынтыкта белгиленгендигин айтат. Бүгүн 27-чи колонияда Алмазбек Шаршеновичке жолугуп келдим. Абалы жакшы эмес. Ал киши өзү бийликтерден мага дарылануга мүмкүнчүлүк бергиле деп сурабаса деле, мамлекет өзү мүмкүнчүлүк бериши керек, дейт Замир Жошев. Белгиле кетсек, быйыл 25-чи майда Алмазбек Атамбаевдин номер 27-чи абактан дарылоо максатында Улуттук кардиология жана терапия борборуна которулуп, ал ооруканада дарыланып чыккан. Ноокатта айдоочу рулду башкара албай унаа сайга түшүп кеткен. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматынан кабарлашты. Тактап айтканда, Ош облусунун Ноокат районундагы Арал айылында Деуматиз үлгүсүндөгү жеңил унаанын айдоочусу рулду башкара албай жолдон чыгып сайга түшүп кеткен. Жерине 4 куткаруучу тартылган, жабыркагандар жок. Акбура дарыясынан эркек кишинин сөөгү табылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкенде, кечээ 1 августта Ош шаарындагы Акбура дарыясында болжол менен 50-55 жаштагы азиат улутундагы эркек кишинин сөөгү жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине 4 куткаруучу тартылып, эркек кишинин сөөгү суудан чыгарылып, милиция кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. ӨКМ жарандарга сууга түшүү эрежелерин бузуу кырсыктарга жана өлүмгө алып келэрин эскертет.